Бир «Замана» деген ыр жазам. Чала сабат эл бийлеп, чанчып жаткан э замана, улук деген адамың уру чыккан э замана, улам кийин келгени чуулуу чыккан э замана деп жазып, ырдап туруп, интернетке, Ютубка кое берип койсом, анан Сооронбай Шарипович Жээнбековдун убагында анын кошоматчылары, анан ким жаза бергенин билбейм, ошо жанагы «Чала сабат эл бийлеп» дегенге эмелерди кошуп, ушу Сооронбай Шариповичтин сөзүн, эме, сүрөтүн кошуп да, калган бүт саясатчылардын баарын жасап туруп, бирөө чыгарабы. Аны ким чыгарды, ким ырдады? Айбек Карымов чыгарды. Анан мага атака коюлат, ФАС дейт, тетигини бир бала кылып, жаманатты кылгыла же камагыла дейт. Кантип камайбыз дейт. Мен бизнес менен анча мынча алектенип жүргөм, муну баары билет. Бишкек шаарында 12 лифт коем, эски үйлөрдүн лифттерин алмаштырган менин фирмам бар. Ошолорду алмаштырып тапшырылган. Муну эмне кылсаңар да камагыла деген приказ келет. Ошондой приказ келгенден кийин менин иштеп аткан лифттеримди, мына азыркы күнгө чейин иштеп, элдер колдонуп, мага батасын берип отурган лифттеримди жараксыз кылып чыгаргыла дейт. Турциядан келген лифттерди жараксыз кылып чыгарды дагы, ошонун негизинде мени жаманатты кылыш үчүн апарып туруп мени камашты.